протокол намерение деп коет. Жанагы протокол түзүлүп келинди. Биз алардын ойлорун билдик. Алар биздин ойлорубузду билди. Эми муну дагы биз тактап отуруп, акыры такталган акыркы протоколду кабыл алабыз. Кудай буйрса жакында. Мына ошонун бирөөсү кече күнү эмеде жанагы ынтымак айылында болду. Мына азыр экинчи дагы чоң жолугушуу сиздердин айылыңыздарда, биздин айылыбызда куршапта болуп атат туугандар. Эми кийинки шарттар кандай болду ошо протоколдун? Ушул компроматты булар менен ушинтип сүйлөшкөндөн кийин эми Орто Токойго өттүк. Орто Токой суусактагычы. Муну билесиздер, Ала Бука районунда Орто Токой деген суусактагычыбыз бар. Ал суусактагач кичинерээк, ал суусактагач болгону 860 гектар гана түзөт. Биздин компромат 5700'ü түзсө, ал 860. Мундан компроматтан бир 7-8 эсе кичине. Так. Ошол Орто Токой боюнча биз эмне кылдык? Орто Токойдун üstünde su kaplap turgan жерди астындагы жерине компенсация алыш үчүн биз булар менен сүйлөшүп, эмне компенсацияларды алдык. Биз 50 участок Көксерек деген айылыбыз, урматтуу туугандар, Өзбекстандын тегерегине өтүп кеткен. Ошо баягы 50-60 жылдары өзүңүздөр билесиздер, көптөгөн убактарда баягы бир мамлекет болуп турганыбызда көптөгөн жерлер колхозу менен совхозу менен миңдеген гектар жерлер өтүп кеткен. Так, ошол маалдарды азыр оңдоп атабыз. Ошол жерде биздин кыргыз туугандарыбыз калган. Ошолор азыр же бизде эмес, же аларда эмес, орто жолдо баягы көз жашын төгүшүп, кыйналышып, азап тозокту көрүп атышат. Алар бизге документ алып көрсөтүп атат. Бул биздин жерибизди. А биз көрсөтөлү десек, чын айтканда андай документтерибиз болбой атат. Ошо документтерге ошол маалда, ошондогу маалдагы жетекчилер кол коюп койгон. Ошондуктан Көксерек айылын алып атабыз. 105 гектар жери менен Ала Бука районунда. Андан кийин Баястан айылын алып атабыз. Баястан участогун. Ал жерде 3-4 айыл бар. 212 гектар жери менен алып атабыз. Андан кийин Акташ, Сабай. Мына өзүбүздүн Кара суунун Акташ, Сабайда ушул жерде Кара суу шаарынан 10 гектар жерди ошо өзбектер берсе экен, жанагы очистный сооружениеге деп бир 10 жылдан бери сурап жүрүшөт, 15 жылдан бери. Алар бербей жүрөт. Жок, бербейбиз деп. Кыян булардын баягы зымы биздин зым тору, чегара зым тору. Биздин жанагы өткөн железнодорожный путтан темир жолубуздун боюна сайылып калган. Так, ошол жерди, ошол зым торду артка кайтарайлы, артка жылдырайлы деп туруп, Кара суудан, Акташтан 100 гектар жерди алып атабыз. Суулуу баягы пак тегилип жүргөн жер. Ошол эменин эсебинен, баягы Орто Токой водохранилищесинин эсебинен 100 гектар жерди алып атабыз. Так, эми андан сырткары Уңгартоо билесиздер, Уңгартоо боюнча дагы өтө чоң чатактар көп болду. Өзбекстан мамлекети менен мындан 2 жыл мурда эле Уңгартоону Ала Буканын жери боюнча Кудай сактасын, Кудай тобо кылдым, бир чоң жанжал чыгып кетейин деген. Ошондо мен өзүм дагы баргам, бул жактан жүздөгөн балдарды алып барып, ошол жерде ошол чегарачылар менен өзбек солдаттары менен тирешип туруп, акыры аналар 2 күндөн кийин кайра кетишкен. Ошондо Уңгартоо маселеси көтөрүлгөн. Уңгартоо айтат, биздики дейт, биздин булар документальный буларга өтүп кеткен, бирок ал эл журт, ошол жердеги эл журт, аксылыктар бардыгы Уңгартоо биздики деп эсептейт. Биз дагы ошентип эсептейбиз туугандар. Ушуну эми документальный кылып туруп, бир жолу биздики кылып, баягы жаңжалы жок өткүзүп алыш үчүн биз ушул жерге киргиздик. Уңгартоону дагы өзүбүзгө Кудай кааласа өткүзүп алдык. Андан сырткары Кара Белес деген участокта, урматтуу туугандар, 2017 жылы баягы ушундай протокол түзүлүп, ратификациядан өтүп, договор болуп, кол коюлуп, Өзбекстан менен Кыргызстан бир нече участоктор алмашканда, Кара Белес деген айылды, ошол Аксыда Кара Белес деген айылды ушундай бөлүп туруп эле, биягы сеники, биягы меники деп койгон экен. Жакшы көңүл бурулган эмес экен ошондо.
ошол айылдын элдери бизге ыйдап келе берип, ай менин участогум биякта калып кетти, менин үйүм биякта калып кетти деп зардап келе бергенден биз суранып жүрүп, чоң сүйлөшүүлөрдү кылып суранып жүрүп, кара белести ушул жерге киргиздик. Айылыбызды бөлбөйбүз. Айылды биз бүтүн кармап калышыбыз керек. Ошондуктан кара белести бересиңер кайрадан деп туруп, уже бөлүнүп кеткен, чегарага аларга өтүп кеткен жерди кайрадан ошо киргиздик. Кайра айылды айланып өтө турган кылып туруп, жанагы эмес чегараны, айылды бизге калтырдык Кыргызстанга. Мына бул Орто Токой боюнча жасалган, Орто Токой ватакчылык эсебинен жасалган жумуштар болду. Андан кийин Гавасайдан урматтуу угандар, биз 8000 гектар жерди өзүбүзгө алып атабыз. Себеби 1956 жылы ошо Гавасай деген чоң участок 19200 деп документтерде жүрөт, бирок санап мындай тактап эсептеп кеткенде 15200 16000 тегерегинде экен, 16000 экен. Тактап келгенде. Ошонун 8000 биз кайра алып атабыз. Эмне үчүн? 1956 жылы биздин ошол жердеги 1 май деген совхоз эл менен ушинтип чогулуп отуруп, биз налог төлөй албай калдык. Бул жерге налог төлөй албайбыз. Көчтүн баягы налогдун акчасын бере албайбыз. Ана көрө жерибизди өткүзүп беребиз деп чечим чыгарышып, жерди Өзбекстанга өткүзүп беришет. Анан аны райондон райсоветтен бекитишет, барып облус советтен бекитишет, барып жогорку советтен бекитишет, ошентип Өзбекстанга өткүзүп берет. 19200 деп документи жазылып калган, бирок 16000 гектар жерди Өзбекстанга өткүзүп берет. Ошол жерде биздин 5 айыл кошулуп өтүп кетет. Гавасайда. Бүгүнкү күндө 5 айыл ошол кыргыздар, жаллан кыргыздар жашаган 5 айыл документальный тигилердике болуп турат. Ошол үчүн биз аны дагы өзүбүзгө өткүзүп алдык. Ошол жерде билесиздер, 2-3 жолу автоматтар атылып, элдер баягы жайлоого койлорун алып чыкса, малдарын алып чыкса, ошол жерден пограничтер келип алып, бул биздин жер, алып кеткиле деп автоматтар менен атышкан күндөр болгон. Ошолор жок болуш үчүн элде ошол жашаган 5 айылга жайлоосун, жерини, кыштоосун алып бериш үчүн ошол жерден 8000 гектар жерди алдык. 8000 гектар жерди эмне үчүн алдык биз? Эмненин эсебинен алдык? Эми азыр билесиздер, азыр кимдир бирөөгө 1 метр жерди бербейт. 8000 гектар жерди биз мына Кампыраваттын эсебинен алдык. Кантип? Урматтуу угандар. Эми угуп турбайсыңарбы эми? Урматтуу угандар, угуп турбайсыңарбы эми? Силер угуп тургула, Кампыраватта силер кыйкыра бербей, аз чечебиз баардыгы. Туруп тургула. Урматтуу угандар, ошондо эмне үчүн аны алдык? Себеби дегенде билесиздер, ошол Кампыраватты куруу маалында, союз маалында Өзбекстан менен Кыргызстанда чоң келишим болгон. Ошо келишимдердин бирөөсү биздин мына Кампыраваттын сол жагынан баягы Шахрихат сайдан кийин. Ошол эмеге Бүргөндүгө чейин канал булар курушуп, ошол жерде биринчи 22000 гектар, кийинки келишимде 8000 гектар жерге суу чыгарып беришмек болгон. 8000 гектар жерге суу чыгарып беришмек болгон. Бирок булар муну аткарышкан эмес. Ошол маалда жасалып, договорго кирип, бирок аткарбай койгон булардын талаптарды биз коюп, кайрадан аткартып атабыз. Мына, ошонун эсебинен биз айтып атабыз, 8000 гектарды силер бизге суу чыгарып бербей койдуңар. Демек, ошонун ордуна бизге 8000 гектар жерди Гавасайдан бересиңер деп атабыз. Булар айтып атат, биз 8000 гектар жер силерден алган эмеспиз. Биз жөн эле суу чыгарып беребиз дегенбиз. Силердин де жериңерге 8000 бере албайбыз деп ошентип биз менен талаш тартыш болуп, 2-3 күн алар менен өйдүлдүй болуп, жакшы жаман айтышып олтуруп, акыры буларды биз көндүрдүк. Булар айтты, биз деди канал кылып берейин деди. Макул, ошондой кылбай кылган каналды азыр кылып берейли деди. Анан биз өзүбүздүн специалисттер менен сүйлөшсөк, азыр күндө ал жака каналды куруштун кереги жок экен. Себеби дегенде ал маалда жер бош экен. Жер бош экен, ал маалда мүмкүнчүлүк бар экен, курса болот экен. Азыр жерлердин бардыгы жанагы зайынт болуп калган. Азыркы күндө каналды куруштун актуалдуулугу уже кетиптир. Так, ошондо курулса курулуп калат эле, азыр куруштун кереги жок экен. Ошондуктан булар айтат, биз каналды куруп беребиз дейт. Биз айтабыз, жок.
Bizge kanaldan azır keregi yok. Oşo kanaldan orduna bizge 8.000 hektar yer beresiner dep ular menen talaşıp tartışıp oturup akır oşo köndürdü. Sebebi turganda. Oşo jerde dile mına silerge okşogon akköz, karaköz, kırgızdık akbaları, ataları ömür boyu sizler aytkanday al jerde dagı kılımdardan beri şu kırgızlar yaşap keledi. Oşolordun köz yaşын көрсөңөр, алардын ыйлап келип бизге жалынып, жалбарып суранганын, жаш келиндердин ыйлаганын көрсөңөр, силер дагы ушуна мен ойлойм ушуна кылат элеңерди. Ошон үчүн 8.000 гектар жерди биз ушул каналдын эсебинен, сол жээкте курулуучу каналдын эсебинен Гавасайдан 5 айылга кыштоо, жайыт кылып 5 айылга жерин алып бердик. Так ошону сүйлөштүк. Эми дагы кеткенде дагы кайсы иштерди аткардык, мен ошону отчет берип атам дейм силерге, ошо протоколдор эмнелер жазылган. Чечме боюнча, эми чечме боюнча мына Кадамжай районунда чечме деген биздин ыйык кыргыздардын булагы бар. Мынан бир жыл алдын ошол булакта жаңжал чыгып, былтыр май айында жаңжал чыгып, ызы чуу болуп элдер кабылышкан. Çeçmeni men barıp gördüm. Çeçme urmatlı oğullar 2 sotuk жерде турат экен. 2 sotuk жерде турат экен. Ошол чечмеден чыккан суунун эмукму сонун бир булак суу чыгат экен. Ошонун чыккан суунун 80% өзбектер агып берет экен, 20% кыргыздар агып берет экен. Эми бул 2 sotuk жер. Бирок анын баалуулугу эмнеде болуп атат? Анын баалуулугу ошо чечменин тегерегинде биздин ата бабаларыбыздын мүрзөсү бар экен. Ошол чечме кылымдардан бери бизди Кыргызстанга карап келген экен. Жакын деле убактарда кайсыл бир может быть 20-30-50 жылдын арагында эле ошо нары жактан көчүп чыгышып, чечменин тегерегин бүт ошол башка мамлекеттин адамдары ээлеп алышты. Атак бул жер биздики болуп келген экен. Ошондуктан булар дагы сурады чечмени, биз дагы сурадык чечмени. Негизинен чечме боюнча 2 сотук жер боюнча биз бир келишимге келе алган жокпуз. Мына ачык айтайын. Бир келишимге келе албай калдык. Бирок акыркы маалдарда мен 1-2 жолу сүйлөштүм. Биздин комиссиянын мүчөлөрү да сүйлөшүп атат. Буюрса чечмени чечебиз го деген чоң үмүт пайда болду. Буюрса. Эми бул жолугушуу болгондо, кол коюлганда, макулдук алганда аны айтылат. Ошондон азыр муну аянча айта албаймын. Чечме азырынча 2 гана сотук жер общего пользования, то есть чогуу колдонобуз деп гана калтырып койдук азырынча. Эми ал жерде жок, муну бүгүн чечпесек андай болот, мындай болот деп уруш талаш кылбадык. Себеби көптөгөн жерлерди алып атканбыз. Эми экинчи эмне кылдык? Андан кийинки ушул протоколго жазылгандарды айтып берейин. Экинчи 1 апрелден баштап Сох анклавын билесиз. Биздин территорияда ортосунда жайгашып калган Сох анклавы. Сох анклавына кайтпас жана өтүкчү деген биздин постторду ачуу. Постторду ачканда кандай болот? Ал жерде постторду ачканда, урматтуу угандар, бул адамдардын гана өтүш үчүн, жеңил машиналердин гана өтүш үчүн жана микроавтобустардын 20 местага чейин гана адамды отургузуп өткүзүш үчүн. Ал жерден грузовойлор өтпөйт. Анан ал жерден ошолу буларга эми ошол Сокто жашаган элдерге шарт түзүп берели. Эми биз эки эл Өзбекстан менен Кыргызстан азыр жакшы мамиледе болуп атабыз. Бири-бирибиз менен мындай бир алар айтканды биз жасап берип, биз айтканды алар жасап берип ынтымак болойлу деген максатта ал жерде мына өтүп туруш үчүн гана биз ошо 2 пост ачтык. Кайтпас менен өтүкчүнү. Өтүп туруш үчүн гана. Муну кээ-бирлер айтып беришти, ошол жерден Сокко коридор берипти, жерибизди берип бериптир деп. Андай эмес тургандар. Андай эмес. Ал жерде азырынча КПП деп коет баягы. Өткөрмө пункттары ачып койдук. Азырынча. Өтүп атышат, ошол эле. Эч кандай жер, эч кандай жол, эч кимге берилген жок. Анан сырткары пункт пропускалардан эми Өзбекстан менен Кыргызстан жакшы болуп аткандан кийин ушунан пайдаланып
Mına bizden hurmatlı prezidentlerimiz Sadır Nurhocayev Japarov bilen Şafkat Miromonovic Mirzayev çoğulup süйлöşüp ana oşonun negizinde mına biz işti başlaganбыз da. Эми ошонун негизинде мындай болду туугандар. Биз кээ бир постторду пункт пропускаларды ачайын деп атабыз. Машиналарга, чоң машиналарга бардыгы элге ачык кылып пункттарды ачайын деп атабыз Өзбекстан менен. Кантип? Кайсы пункттарды? Биринчиден Кара суун ачабыз. Ошо келишимге келдик. Кара сууда. Билесиздер, Кара суун жаап салган, бай көпүрөлөрүн алып жаап салган. Кара суун ачабыз. Екіншіден, Беговатта ачабыз, мына Сузактын Атабеков айыл өкмөтүнөн. Беговатта ачабыз. Анан келгенде келе мына Ынтымакта ачабыз, Кара суудан. Мына то есть эми өзгөрдү айланып өтүп, мына Куршавтты айланып өтүп, мына бул жерде көрүп атасыздар канчалаган чоңдогон мындай көптөгөн мындай авариялар болуп атат, адамдарга зыян келип атат, машиналар жолго батпай кетти, кыйналып атабыз. Ошондо эгерде түз ачып кое турган болсок, мүмкүн ушул азыркы поток кичине бир азайып калат. Кичине азайып, жолдорубуз да бошоп калат. Ошо түз ачуу жолун сүйлөштүк. Андан сырткары Кеңсай. Кеңсайды сүйлөшүп атабыз. Бул Кеңсай Бүргөндүдө, мына бул эмедеги Нокен Шамалды сайдагы ошол Наманган облусунан Жалаң Кеңсай пунктун ачып атабыз. Ошол жерден эмелер өтүп чыгат. Жанагы жер жемиштер, тияк-бияктар чыгат. Ошолорду чыгара турган чоң пункт ачып атабыз. Так. Андан сырткары Сейдикум пунктун ачып атабыз. Бул адамдар өтүш үчүн гана, мына базар тургондон тигел Асланбапка туристтер барыш үчүн. Алар бардыгы жабылып калган азыр. Ушул Долларчыты. Достор, түз эфирде башка группаларга бөлүшүп коюңуздар. Сөзсүз бөлүшүңүздөр. Элдер көрсүн элдер. Кампалап бергенге элдер нааразы. Эми биз барыбыз жерибизди сүйөбүз, мамлекетибизди да сүйөйлү. Туруп тургула эми. Сабыр кылып. Мына болду. Ушул бүтүп тур мына. Ал эми. Мына болду. Ушул биздин кабыл алынган протоколубуздагы кечимдер. Эми тургандар. Кампироватты кайтып келели эми. Мына Кампироватты кайтып келди. Кампироваттан булар бизге 5700 жерибизди ээлеп, суу менен ээлеп, анан ошонун 4127 гектарын ошол маалда бизге берген экен. Ошол маалда. Менен кайсы айылдар болуп калды, ошону айтып берейин силерге. Мына Көктала, Кадамжай району, Баткен облусунан 758 гектар жерди алыптыр Кампироват эсебинен. Гүлбион, Кадамжайский районунан 255 гектар жерди алыптыр. Ал жерлерде азыр чоң айылдар, эл журт жашап отурташып калган айылдар. Араван районунан Эсенбай дейт, Пакта үчүн ошол участоктон, ошол айылдан 148 гектар жер беришиптир. Нокен районунан, Жалал Абад облусунан Ынтымак Үч Коргондон 1088 гектар жерди бериптир. Бул деген баягы Ош-Бишкек жолу менен кетип атканда Нокенге киргениңиздерде азыркы Ош-Бишкек жолу дагы, мурда ошо Өзбекстанда болгон экен. Кампироваттын эсебинен бизге өткүзүп берген экен. Муну. Эмес. Окуп турбайсыңарбы эми? Зор эмес. Өткүзүп берген экен. Так. Эми урматтуу туугандар. Жаш балдар, жатыргылачы, пожалуйста. Эми андан кийин Аксы районунан урматтуу туугандар, ошол Кампироваттын 4127 гектар жери каерден берилген сиздерге мен айтып атам, ошо билип алыңыздар деп атам. Силерге гана керек, Кампироват боюнча сөз жүрүп атат. Кандай керек эмес сизге? Кандай керек эмес? Баарыбызга керек. Бул мамлекеттин иши, бул баарыбызга керек. Керек эмес. Аксы районунан урматтуу туугандар, аэропорт, Аксы район аэропорту. Ошол жерден Кербен шаары билесиздер. Кербен шаары аэропорттон 401 гектар жерди ушул Кампироват эсебинен биз алган. Биздин жери болду. Участок Жетиген деген участок бар, ошол жерде Аксыда 113 гектар жер. Участок Падышатада 5 гектар жер.
участок Соготто 52 гектар жер. Ал эми Алабукада, урматтуу туугандар, Алабука районунан Ажек деген участок бар, Чуста. 1307 гектар жерди алган экенбиз. Ошентип отуруп, биз Кампроваттын эсебинен 9 чоң участокты алыппыз, бардыгы биригип 4127 гектар. Эми мындай болуп атат. Мен мындай көрүп атамын азыр. Силердин мындай эмеңерди, оюңарды мен дагы жанагыдай түрүп атамын да. Жөнөкөй робот келип сүрүп аткан жок да бияка, туурабы? Түрүп атамын, баарын сезип турам, билип турам. Мен асмандан түшкөн же бир өмүр бою чоң болуп жүргөн адам эмесмин. Силердин араңарда өскөн, силерге окшогон дыйкандын 11 баланын арасында өскөн жигитмин. Так, ошол мен атам дагы бая бир бала айтып кетти го, атаңыз апаңыз деп. Мен атам дагы өмүр бою дыйкан болуп 11 баланы чеке пешке терибен өстүргөн. Апам 11 баланы төрөп баатирене болгон. Ошондуктан мен аларга сөз тийгизгим келбейт. Ошон үчүн силердин оюңарды, урматтуу туугандар, урматтуу эл журт, мен билип сезип турам. Кампроватты бербейбиз, ушул ойдан калсын деп атасыңар. Туурабы? Туура. Эми угуп тургула эми. Эми угуп тургула. Эми угуп тургула эми. Токтоп. Эми угуп тургула. Урматтуу эл журт, макул. Мен ушул силердин Куршап элинин, Куршап жергесинин ушул каалоосун биз четке кагалбайбыз. Себеби туугандар, биз сиздерге окшогон, силер шайлаган, силер алып келген, Алла Тааланын буйругу менен сиздер алып келген бийликпиз биз. Биз асмандан түшкөн бийлик эмеспиз. Же биз болсо бир басып алган бийлик эмеспиз. Силер бизди өзүңөр алып келгенсиңер. Ошондуктан туугандар, элдин талабы, элдин бүгүнкү күндөгү суроосу биз үчүн эң негизги талап. Кампроватты бербейбиз дедиңерби? Кампроватты бербейбиз. Болду. Эми кампроватты бербеш үчүн тургула. Кампроватты мына мен макул болдум. Комиссиянын мамлекеттик комиссиянын төрагасы катары. Кампроватты ушул ойдан калтырабыз. Азыркы ойдан. Кампроваттын үстүнү жана граница кылып, ушу граница силердики деп Өзбекстанга өткүзүп бербейбиз. Так. Эми калган иштерибизди биз Аксыда, Алабукада, Баткенде уланта берелиби? Же токтотуп коелуби? Уланта берели, туурабы? Мына бул. Эми урматтуу туугандар, бул маселени эмне үчүн мен айтып атам? Мындайда Кампроватты бербеш чечилдиби? Чечилди, туурабы? Кампроватты бербеш чечилди, болду. Эми Кампроват боюнча мен бир-эки маселе айтып берейин силерге. Так, муну угуп коюңуздар. Ел айтып атабы бербейбиз деп. Значит бербейбиз. Бул силердин жериңер, бул биздин жерибиз, элибиздин жери. Кампроваттын эми ошибкасы, мунун катасы туугандар. Качан болгон? Кампроваттын катасы, урматтуу туугандар, ошол жылдары бул эми мындан 50 жыл проектировка башталганда 70 жыл болгон экен, 60 жыл мурда ушул нерсе болгон. Мына азыр биздин сууларыбызды алып келип аткан сууларыбызды тиричилигин кылып атат. Туурабы? Муну эми ачык эле айтышыбыз керек, болуп аткан нерсе. Бирок Кампроват бүгүнкү күндө тууганда бизге ушул чекесинде жашагандарга эмне пайда берип атат? Эмне пайда берип атат? Айтылачы. Пайдасы жок, туурабы? Пайда берген жок бизге. Эми мына 50 жылдан бери угуп туруңуздар. Мен эми муну экономикалык жагын айтып атамын. Астындагы жерди же пайдалана албайбыз, сууну сатайлы, сууга ишибизди кура албайбыз. Экономикалык жагын айтып атамын. Бизге пайдасы жок болуп атат. 50 жылдан бери ушинтип келатабыз. Эми дагы 50 жыл, эми дагы 100 жыл ушинтип турушу мүмкүн. Башка эмне кылабыз? Сууну сатабыз. Бул нерсе. Отургула. Эми укпайсыңар мен сөзгө конок бересиңерби жокпу? Эми мындан ары туугандар, ушул ойдан калтырабыз, ушул ойдан дагы деле тура берет. Мейли тура берсин. Так, эми биз эмне кылабыз? Биздин алдыда Кудай буйруса чоң пландарыбыз бар. Ушул Кампроваттын мына силер айтып аткан жер бар, астында, суунун астында. Бирок анын 4127 гектарын алып койгонбуз, 1300 гектар жерибиз турат ошол жерде дагы.
Эми ушуну биз айтылбаган көп нерселер бар. Эми бардыгын ачык айтсаң, азыр мен сүйлөгөнүмдүн бардыгы коңшу мамлекеттерге жана башкаларга кетет. Ошондо көп нерселерди мен мындай айтпай турган нерселер бар. Аны мен ачык силерге айтып бере албаймын. Эгерде шайлоо болгондо укмуш айтып бермекмин аны. Азыр шайлоо эмес. Же мен бир оппозицияда болгондо, же бир жанагыдай бир иштебегенде укмуш айтып бермекмин. Бирок бир нерсени айтайын. Мына бизде Яссы дарыясы. Яссы дарыясы туугандар. Биздин мурда эле Союз маалында проектisi бар экен. Азыр ошону биз дагы даярдап атабыз, кайрадан алып чыктык. Жаңы техникаларды киргизели деп аракет кылып атабыз, Кыргыз вот гипрозем менен. Ушул Яссы дарыясын жогору жактан аркыбетке өргүткөнгө. Болду. Андан сырткары, ол жерде биздин Кара дарыя, Куршак дарыялары. Биз эми азыр мына жерде жашагандарыбыз, biz tükönüp su ayağına kirgende ошол жерде жашап атабыз да. Бирок сууларыбыз биздин тообуздан башталып атат. Жогору жактан башталып атат. Канча жүздөгөн километр, миңдеген километр басып келип атат. Ушул Кара дарыя эмени, Куршакты. Буга дагы азыр уже команда бердик. Кудай буйрса, быйыл жылдын аягына чейин кайсы бир деңгээлде проектisi даяр болуп калат. Муну биз кыйгаштатып алып кеткенбиз. Каяка? Себеби biz mına akırkı 30 yılda bir dağın akırkı 30 yılda tuğanda bir dağın vadahranışı da kurbapız. Bir dağın gez da kurbapız. Bir dağın mınday bir çoğ bir suunu elge жеткизе turgan, talagalarga жеткизе turgan bir de proyekt kılbapız. Bizim sularımız tüz ele akkan boydan ele agıp ıldıyga düşüp ketip atıptır. Tak? Ошон үчүн ушул маселе боюнча азыр чоң проблема көтөрүлдү. Мындан 3 күн алдын биз баарыбыз чогулуп керектүү жооп беришти адамдар. Премьер-министрде ушул маселени талкууладык. Кудай кааласа бул маселе уже башталып атат. Андан сырткары Баткенде көрүп атасыздар, чек ара болбой, чек ара бүткөгөнүн эсебинен тажик туугандар менен биз жакшы жаман айтышып, өйдөлдүй болуп атабыз. Биз чек араны барып эле монтип тартып эле бүтүрүп алабыз деп ойлобойбуз. Андай болушу мүмкүн да эмес. Ошондуктан Тажикстанда азыр 3 чоң проектини баштап атабыз. Биринчиси Лейлек районунда Бешкент айыл өкмөтүндө кайсы участок эле? Лейлек Козубагылан суусунда Актоок деген суу сактагыч курушубуз керек болуп атат. Эгерде ушул суу сактагычты кура турган болсок, Ходжент шаары, мына алиги Гафуров шаары полностью алардын иче турган суусу почти 100% бизде түшүп атты. Биз болсо ошолорго баарын агызып коюп, унчукпай өзүбүз талаалап кургап жатат. Так? Мына ушул маселе боюнча, урматтуу туугандар, кече күнү эми суммасын айтпай эле коеюн, өкмөттөн акча бөлүндү, проекти башталды. Ал проектini 1 жылда курабыз деп биз тапшырма бердик. Ушул жылдын сентябрь-октябрына чейин проектini бүтүрөсүңөр деп. Акчасын чечип бердик. Азыр чыгып ошол жерде иштеп, биздин проектчилер проектini куруп атат. Кудай кааласа эндиги жылдан баштап ошол жерге Лейлек районунун Козубагылан суусуна, дарыясына Актоок суу сактагычын курабыз. Эгерде муну куруп алсак, биз границаны жөнү чечебиз туугандар. Кудай кааласа. Анасыктары Баткен облусунда дагы бир 2 чоң проекттер бар. Эми булар азырынча проект бойдон турат, сөз бойдон ачык айтайын. Буларга акча бөлгөн жокпуз, бирок биз айтып коюшубуз керек. Кадамжай районунда Сок дарыясында Бүргөндү каналын реконструкциялашыбыз керек. Ошондо Бүргөндүгө толук суу чыгат. Анасыктары Баткен районунда Сок дарыясына Текесекирик каналын куруу боюнча дагы долбоорлор бар, бирок булар долбоор бойдон азырынча турат. Эң негизги маселе, 2 маселе азыр башталды. Бул биринчи Жазы дарыясы боюнча, экинчи Лейлек районундагы Актоок суу сактагычы боюнча. Кудай кааласа ушуларды баштап ишке киргизип ала турган болсок, өзүбүздүн какырап жаткан жерлер сууга жанагы суу жетет. Анан монтип карап туруп, көкмөк кылып суубузду агызып башкаларга бербей калабыз. Ошон үчүн туугандар ушул иштер жүрүп атат. Алар чечилгиче туугандар. Мына силердин каалооңор менен, силердин
uşan eldin talabı Talap. menen, sizlerin talabыңар менен biz Kebravak suu sактагычына тийбей турабыз. Takip ediyor. Урматтуу туугандар, урматтуу туугандар, урматтуу эл журт, эми азыр ана аталарыбыз отурат, апаларыбыз отурат, күн ысык, баарыбыз мындай бир маселеге токтолдук эле. Бул маселе мынакта калса чечилди. Тынч болойлу, ынтымак болойлу, бири-бирибизге карап сөз айтпайлы. Мен ушул жерге отурган аталарыбызды, апаларыбызды, урматтуу эл журт, мына мен жөнүндө канчалаган ар түрдүү жалган ушак айымдарды ар түрдүү нерселер таркатып атат. Мына кече bir 3-4 gün, bir hafta oldu. Taşıyıp tügel Dubai'dan üye alıptır deyip. Dubai'dan kança milyon dolarga üye alıptır deyip çıkarıp internetke jayıp anan janagı haligi atayı uşunday uşaka alıngan adamlar uşunu jetkizip atат. Урматтуу туугандар, урматтуу эл журт, мен силерге айтып коеюн. Жакшылап угуңуздар. Ооба, мен üye aldım. Biz üye aldık. Kaysını üye aldık biz? Men жақында bir oruza başladıktan 3-4 günden keyin bolsa gerek İspanya'da oğlum 15 yaşar oğlum İspanya'da futbol oynuyor. Levante, Valencia şaharında, Levante klubunda. Oşo balam çalıp kaldı. Ata Akan Barat de, Thomas degen çoğun oğlum var. Thomas Akan Barat, uşuğa jardan berip koyumçu de. Emne olup kettikende kıcalat boldu, ben balaga kıcalat bolosун. 2 saatte kelip kaldı. Emne oldu balam desem, al özü Calavat şaharında dişayt. Emne oldu balam desem aytat, biz deyt. Maga ötkönde bir çay içip oturgan aytıp koydu bile. Rusya'dan bir adam çalıp bir jaranыбыз Rusya'ga varıp oşol jerde üy alabız dep, üy bülösü bilen köçüp barıp işlep, ana oşolda 3 emdүү balalı boluptur. 3 em bala türep. Dagı dile üy jok eкен. Oşoga üy al bermeysinler mi, jardan bermeysinler mi dep bir adam çıktı. Oşolu çay içip oturup öyle aytıp koydu mu? Görse bular kulağına ilip algan eken keliptir. Ata, men deyt, men kiçineke inim, ekinci balam Moka degen. 3-cü balam oşol Emirhan. Üçöbüz akça toplop, oşolorga üy al bereyil dep atabыз. Kiçine akçabız jetpey atat, akça veriңizçi dep surap keliptir. Mına bul Taşbulak Ayıl Ökmötünün Ынтымак деген участкасында Жаллабад шаарынын чекесинде турат. Anan aytты, makul jardan bereyin. Emne kılasınlar? Al aytıp kaldı, üy alabız dep kaldı. Emne kılasınlar? Desem aytıp üy alabız. Ha kanday üy alasın? Sen üyün var koy desem, uşul siz aytkan adamga üy alı bereyin dep atabız. Al adamlar men Rusya'ga çalıp baylanıştık, süйлөштүk. Üy alsaňar köçüp kelebiz dep atat. Uşunu köçürüp kelip koyoyunçu, şu Orozo maalında dep baldarım uşitip suranıp gelişti. Boluptur dep, alar men da jardan berdim. Oşentip 2,5 milyon so'mgo köp balalı üyge 3 em törөгөн bir üy blöge üy alıp berişti. Buna uşul üyde aytıp atsa gerek tuganda. Uşul üyde aytıp atsa gerek. Başka tuganda menin eş jerde uğup turumuzlar. Başka menin eş jerde, çet өлkөdө, çet jerde bir kirpiçim yok. Kirpiçim bolsa, ana Orozo ozu men aytıp atam, maga buyurubasın. Oşol uşak çıkargandардын özüne buyursun oşol, alıp alsın oşol. Урматтуу туугандар, урматтуу эл журт. Men hemen kevler oylap atsa gerek, biylike gelip özgörüp ketти de. Biz özgöre turgan uwaktan ötüp kettik. Bizdin tamırыбыз, bizdin kanыбыз, bizdin жүрөгүбүz el dep kalgan, ayagına çeyin el dep bolot tууganдар. Oşonçon hiç kıçaat bolbogula. Ar bir kılgan işibizdi, ar bir kılgan hareketibizdi el üçün jaşaybız. El üçün kılabız. Ana bunu жерди satı verdi, suunu satı verdi, tikini kılı verdi. Alanda emes. Hiç kimge biz muhtaç emesbiz. Bir gana biz elibizge, mamleketibizge muhtaçmız tuğandarım. Oşonduktan janagı uşak ayın çıkargandar, janagı jönle жерден adamga köz sıypagandar, uşundan жоқ degende uşul bir Orozo maalında ehtiyat bolsok. Mına yerde birөө çıkıp aytıp atat, Kayatağının jeribi, Çoğatağının jeribi dep tuğandarım. Menin Kayatam, Çoğatam, atam, apam bardığı el arasından çıkan adamlar. Men çoğ bolup bir yere düşüp kalgan jokmun. Oşonduktan menin ata-enemlerge, tuğan uruguma, jakındarıma söz tiygizbesеңizdер de ben suranamын sizlerden. Rahmat barыңыздарга. Surağыңыздар bolsa жооп берейин. Rahmat.
Рахмат. Biz бұл жақта bir kişiге söz берсек, ал ушул айылдын тургуну Акыл Айтбаев агабызга. Assalamu alaikum, atalar, apalar, ağalar, inler, kardeşler, dostlar, arkadaşlar. Benim adım Akıl, familiyam Айтбаев. Ben Kamçıya Kıdırşay isminin çoğuş degen barınızlar bilesizler. Kamçıya Kıdırşay söz aytып жүрөт. Men sizdi 2 жолу министрдин орунбасары кылганмын деп. Туура. 2 жолу жолдомо берип, указ чыгартырып, 2 жолу министрдин орунбасары кылып дайындатып, 2 жыл чогуу иштегенбиз. Аныңызга рахмат, Камчыя Кыдыршаевич. Мен элге ачыгын айтып коеюн деп атам. Андан тышкары Камчыя Кыдыршаевичтин бир тууган иниси Шайырбек деген бар. Аны менен Бишкекте башкаруу академиясында жана президенттин алдындагы башкаруу академиясында чогулуп калып, азыр үй-бүлөбүз менен катышып жүрөбүз. Мен бул маселе козголгондо, контролдоо маселеси козголгондо, видеолорду көргөндөн кийин баштан эсен киргизбейт экен. Арыз жаздым, арыз жаздым. Күттүм, болбоду. Анан Шайырбек иниңизге чыктым. Өзіңіз айтмақшы, мен айтпай Камчыя Кыдыршаевичка кемпир абад боюнча жабыл сүйлөшө турган иштер бар деп. Анан убактысы болбой атат, тиги бул деп дагы бактып. Анан чыдабастан 18 апрель күнү Кыргызстан калкыма кайрылуу деп туруп, кайрылуу жазып туруп, бардык социалдык тармактарга жайыттым. Ал жак бул жака баарына тараттым. 19 апрель күнү Next деген телевизор калды, Кудай жалап жана менин кайрылуумду окуп калышкан экен. Ошол жерден барып айттым, бул жерди бергенге болбойт деп. Азыр эми бизде кечээ мурда күнү жыйын өткөн, Камчыя Кыдыршаевич. Биз сизди 28 апрелде күтүп атканбыз. Себеби мына сиздин комиссиядагы мүчөлөр баары ошол жерде айтып түшүндүрүшүп, 10 күн мөөнөт сурашып, елдер 3 күн деп, анан 5 күнгө токтогонбуз. 28 апрель күнү ошол кемпир абадтын жээгинде келип отчет бере турган болуп, бизди ошол күнгө күттүк эле. Эрте келип калдыңыз, эрте келгенде дагы азыр маселени болду калды деп айтып атабыз. Рахмат сизге. Эми дагы бир маселе, сизден бир эске ала турган. Ошол жанагы Өзбекстандагы Ноо кемпир абадтын дамбасынын жарымы биздин Кыргызстандын аймагында турат. Жарымы. Азыр эле мына сиз келгенге чейин элдер чыгып сүйлөп турсун деп мүмкүнчүлүк бердик эле. Абдыразак Мамат Мусаев деген агабыз чыкты мына. Мен ошол кемпир абад суу сакташын курулганда мен ошол жакта иштегенмин. Ошол кезде 2 ГЭС курулган деп айтты. Мен жанына келип азыр сурадым. 2 ГЭС кайсы жакта десек, жанагы Кыргызстандын жарымында экен. Демек, баягы союз бузулгандагы келишимдер боюнча кимдин аймагында эмне курулган болсо союз учурунда ошолордун менчиги болуп эсептелет. Ошон үчүн ошол 2 ГЭС боюнча маселе коюш керек анда, Камчыя Кыдыршаевич. Туура. Калган маселе боюнча калган маселе боюнча эми чек ара өзгөрбөй калса, биздин талабыбыз ошол болчу. Эми бизге баягы коллекторлук дренаждык системаны куруп беребиз деп курбай койгон элдер дагы эле кыйналып атат. Жердин алдынан суулар чыгып, туз чыгып, жараксыз болуп, элдер ооруп, ошол коллекторлук дренаждык системаны өзбек тарап өзүнүн эсебинен куруп берсин. Болду, рахмат. Эми туугандар, негизги маселе чечилди. Ушу менен жыйынтыктайлы. Суроо жооптун кереги жок болуп калды. Туурабы? Мындай рахмат сизге. Акылгазаевич, рахмат. Акылгазаевич туура айтты. Менен чогуу МЧСте чогуу иштеген Акылгазаевичти мен өзүм кадырым кылып алып жүрдүм эле, өзүнөн бир аз чоңураак агам деп коем. Урматтуу элчот, эми мына ысыкта отурабыз, орозо күнүндө бири-бирибизди кыйнай бербейли, негизи маселе чечилди, баардык маселе каралды. Бир аксакалыбыз дуа кылса, ошол негизинде анан кийин биз жыйынтыктасак, уруксат берсеңиздер. Рахмат. Орта токой боюнча суроо бар экен.
Hurmatlı el jurt. Men Özgün rayonunun Ardagerler Kengesi'nin töragası Ergesip Kanıbek. Men sizlerden kulunuzdarmın. Kaçınızlar size oldu? Burşap öğreninde 5 yıl. Aksakallarıyla geldi başka şimdi önce. Men mınal jerden tokat erjerini aytıp koyayım, köp süylebeymin. Bardayınızlar, çarşadınızlar. Mına tokat erjesi yerin Kamçıbek Kıdırşayev ayıptı. Men uşunu kütüp durganlar. Rahmat, talıkbastan iştep hizmet kılbataslar. Olmayın. Kırıktı. Ona kelgen meymanlar, ona aytılgan yerin talağı çıkarıldı. Kuda kalasa Kamçıbek Kıdırşayev aytkan sözünden kaytmasa gerek de oylar. Kuda kalasa yer yurt aman olsun, kız olsun, daima yer yurtu zaman olsun, bardırın işleri iyi giripti bana versin. Amin, Allah. Amin. Урматтуу достор, көрдүңүздөр. Өзгөн элине терең рахмат жана бүтүндөй Өзгөн тургундарына Кыргызстандагы алыс жакындан, Баткенден, Оштон, Бишкектен келген, Жалал-Абадтан келген бүт кайдыгер эмес патриотторго терең рахмат айтабыз. Суубузду берген жокпуз, сактап калдык. Биз дагы бир жолу көрсөттүк. Бийлик бул элдики. Жер алтын кен, суу элдик экенин көрсөттүк. Эл ким экенин бийликке көрсөттүк. Эл бийликтин бир бутагы. Элдин талабы аткарылды. Эми сөз берип кетишти. Мындан кийинкиси кандай болот? Азырынча белгисиз. Бирок Кампират ушул бойдон калат деген сөздөрдү берип кетишти. Баарыңызга рахмат. Келип бергендерге, жана көрүп отургандарга рахмат. Кайдыгер болбой бөлүшүп көргөндөргө рахмат. Эл жактан талап кылдат, кагаз жүзүндө дагы ишке ашырууну сөз берсиндер.